Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар, жорго сурагандар аябай көп болду, жорго болсо тартып көрсөткүлөчү деген. Бир ушул өспүрүм бар экен, туугандар, жорго. 1,5 жаштагы, сыны башы келишкен жорго. Бою канча эле, Бек мырза? Бою 1,50 өйдө. 1,50 өйдө дейт. Азыр дагы тагыраак маалыматтарды алайлы, тайдын жоргологонун көрсөтөлү. Бул качан үйрөтүлдү? Бул үйрөтүлгөнүнө бир ай болуп калды, бирок анчадан бери минилбей туруп калды. Үйрөтүлгөндөн кийин минилбей туруп калды анча, э? Туруп калды. Жаныбар. Жорго экен да, жаныбар, э? Бир жорголотчу, жоргозун да көрөйлү. Анчадан бери минилбей калды дейт. Азыр жоргозу жаныбар. Дагы көбүрөөк минсе, жоргозун дагы көбөйтөт, туугандар. Ий, жаныбар кетишин. Кайтара бер бери. Каты жорголотуп өтчү болушунча, көрөлү. Муну көбүрөөк миниш керек. Көбүрөөк жорголоткон сайын жоргозу көбүрөөк ачылат. Айда, катыраак. Evet. Мына, туугандар, жоргоз сурагандарга. Мынакей, туугандар, жоргозу. Шакалдап кетишин азыр баазы сурайбыз, туугандар. Бул негизи үйрөтүлгөнүнө бир ай болду дейт. Андан кийин, үйрөтүлгөндөн кийин анча минилбей туруп калды дейт. Жоргозу негизи, билесиңер, канча көп минилген сайын ушунчалык жоргону көп ача баштайт. Токтойчу, Бек мырза, бир токто ушундай. Токто, токто. Тайың бир айлантып алып, бир көрсөтүп коелу буту колдорун. Мына, туугандар, арка жактары эми жакшы экен. Туяктарын көргүлө. Туяктары бардыгы, буттары таза дейт, жооп дейт. Көкүрөк жактарын да бир көрсөтүп коеюн. Алды жактарында кеңдиктери. Мына, алды жактарынан мына, бир айлантып көрсөтүп коеюн, туугандар. Сыны негизи зор экен мунунчу. Жорголордо көп мындай сын боло бербейт, туугандар. Бек мырза, баазын канча дейсиң эми жоргоңун? Азыр 120 деп атыр. 120. Кеми барбы? Кеми бар. Кеми бар экен, туугандар. Мына, 120 000 экен ушул жорго. Мына, маалыматын алдыңар, туугандар. Ары бери жорголотуп да көрдүк жоргозун. Үйрөтүлгөндө жакында эле үйрөтүлүптүр да, бир ай болуптур. Анан азыраак үйрөтүлгөндөн кийин минилбей туруп калды дейт. Бир аз азыр семирип болду дейт. Жоргону канчалык көп минип жорголоткон сайын жоргозун ача берет, туугандар. Мынакей, сыны жакшы экен жоргонун. Эми баазы кеми бар дейт, туугандар. Мына, баазын келишсеңер, номерлерди калтырабыз. Номерлер аркылуу баазын келишип сүйлөшкүлө. Дареги Аксы району, Кербен шаарында.